بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم, урматтуу жамаалар. Бүгүнкү жума күнүңүздөр маарек күн болсун. Өткөндө мусулмандарга болгон акысы тууралуу баян айтканбыз. Бүгүн деле, альхамдулилля, ошол баяныбызды улантырабыз. Себеби мусулмандарга өтө эле көп акысы бар экен. Ошолордун баардыгын иншалла бир-бир айтып өтүшкө туура көрдүк. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ва кала саллаллаху алейхи ва саллам: Мин ижлалилла ikраму зи шайбатил муслим. Пайгамбар саллам айткан: аксакал, жаш улуу адамдарды урматтоо, сыйлоо бул Аллах Тааланы урматтоо, сыйлоо менен барабар. Ошондуктан мусулманга болгон акысы араларында жаш улууларды, аксакал адамдарды сөзсүз урматтап жүрүшкө тийишбиз. Амин тамами тавқирил машайихи ан ла ятакаллама. Байна айдихим илля биизн. Эми ошо аксакалдарды толук урматтоо, сыйлоого жатат. Ошо аксакалдардын алдында сөз талашып сүйлөбөш керек. Аксакалдар өздөрү уруксат берсе сүйлөгүн деп, анан сүйлөш керек. Болбосо ошо аксакалдардын уруксатыны күтүп, аксакалдар сүйлөп бүткөндөн кийин уруксат берсе, анан сүйлөш керек экен да. وقال جابر: قدم وفد جهينة على النبي صلى الله عليه وسلم فقال غلام ليتكلم، فقام غلام ليتكلم. Жабир разияллаху анху айтат, Жухайна деген шаардан, мамлекеттен элчилер пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга келишти. Кийин ошо элчилердин арасынан бир жашыраак бала туруп сөз баштамакчы болду. Шунда пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты: Ма фа айнал кабир. Сен токтоп тур, сен жаш экенсиң го. Сенден да жаш улуу аксакалдар турат. Аксакалдарды сыйлагын, урматтагын, аксакалдар биринчи сүйлөсүн деди. Ошентип жаш баланы сүйлөтүп коюп пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. Аксакалдар биринчи сүйлөсүн деди. Мына аксакалдар урматташ, сыйлаш шу даражага чейин болуш керек. Ма ваккара шабун шайхан илля кайязаллаху лаху фи синнихи ма юваккиру. Жана бир хадисте айткан пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам, жаш жигиттер, жаш балдар аксакал адамдарды урматтаса, ошол жигитти да Аллах Таала ошол аксакалдын жашыга жеткирип, ушу жаш балдарды, жаш жигиттерди ошону урматтай турган кылып коет деди. Эми аксакалдарды жаштар урматтап жүрсө, алхамдулилля, ошол жаш жигиттер аксакал жашына жетип, аны да кийинки жаштар урматтай турган болот. Мына бул хадис, бул башарат, сүйүнчү болуп атат. Ким өзүнүн улууларды, аксакалдарды урматтап жүрө турган болсо, анын өмүрүн Аллах Таала узун кылат. Аны ошол аксакал жашына жеткирет. Аны да жаштар урматтайт деп, бул ошол жаш балдардын, жаш жигиттердин өмүрү узун болууга ушул хадис сүйүнчү болуп атат. Ошондуктан ким мен өмүрү узун болсун, карыя болоюн дей турган болсо, өзүнүн жаш улууларды урматтап, сыйлап жүрсө, алхамдулилля, иншалла, сөзсүз ошол да ошо карыялар жашка жетет. Ал да өзү кандай карыялар урматтаган болсо, андан кийинки жаштар да аны ошондой урматтайт. Бул ошол өзүнүн өмүрүн узун болушуга бир сүйүнчү болгон хадис. Эгер карыяларды урматтай албаса, өзүнүн улууларды урматтай албаса, андай адам ошо карыялардын жашына жетиши өтө бир кыйын дейт да. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يقدم من السفر فيتلقاه الصبيان. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам да сафарга чыгып келгенде, айылга киргенде жаш балдар бүт баары анан кийин күтүп алып, жолго чуркап чыгып келген адамдар күтүп алышат эле. Шунда пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Чоң кишилерге буйрат эле, мына жаш балдарды мага көтөрүп бергиле деп. Кээ биrini алдына, кээ бирин артына, төбөсүнө учкаштырып отургузуп алат эле. Анан айылга жетип кирип түшүргөндөн кийин алдыдагы отурган балдар артыдагы отурган балдарга сыймыктанып, мактанып, мына мени пайгамбарыбыз алдына отургузду деп сыймыктанат, мактанат эле. Булардын сөздөрүн угуп алып, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өтө сүйүнөт эле. Анан кийин ушундайын бул пайгамбарыбыздын кылган иштери, албетте, бизге сүннөт. Биз деле болсо жаш балдарды ошол даражага чейин урматташыбыз керек, сыйлашыбыз керек. Ал бала өзүбүздүн балабызбы, башканын баласыбы, тааныйбызбы, тааныбайбызбы, наристе бала болгондон кийин ал периште катары күнөөсүз. Алар ушундай ырайым кылып, боорубузду ачып, колубуздан келген урматыбызды, сыйлашыбызды кылышыбыз керек экен. وكان يؤتى بالصبي الصغير ليدعو له بالبركة وليسميه فيأخذه فيضعه في حجره. Мисалы, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга жаңы төрөлгөн балдарды, кичинекей жаш балдарды ата энеси алып келип, дуба кылып коюң, дуба берип коюң, ат коюп бериң, азан айтып бериң кулагага деп алып келет эле. Ошондо пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ал баланы алдыга алып отургузуп, азан айтып атканда же дуба кылып атканда, кээ бир убакта балдар сийип жүгүрөт эле пайгамбарыбыздын алдына. Ушунда пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам алдыда отурган сахабалар дароо баланы пайгамбарыбыздын алдынан алайын дегенде, сахабаларга айтат эле: тийбегиле, мунун сийдигин үзүп койбогула деп койгула, сийип алсын деп алдыра койбойт эле. Ал бала качан ошо зарасы түгөгөнчө сийип бүткөндөн кийин, анан пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам эчтекени билдирбей, капалыгын да билдирбей, эчтекени билдирбей, ага азан айтып, комат айтып, ат коюп, дугасын берип, анан ата энесин колго тапшырып жөнөтөт эле. Себеби дароо эле баланы алдынан алып, ата энесин колго узатса, дуба кылбай эле, ата энеси капа болуп калышы мүмкүнчүлүгү бар деп, эч ата энесиге капалчылыгын билдирбей, дубасын да үзбөй, азанды да үзбөй, акырга чейин ишин бүтүрүп туруп, анан ата энесин колго тапшырат эле. Ата энеси чыгып кеткенден кийин, анан туруп, анан кийин кийимдерин жуат эле. Ошо ата энесинин алдыда да жуубайт эле, ата энеси капа болуп, кыжалат болбосун деп. Алар чыгып кеткенден кийин, аларга көрсөтпөй, анан кийимдерин жууп алат эле. Мына пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жаш балдарга, наристе балдарга ушунчалык боорукер, ата энесинин да көңүлүнө карай турган зат болгон. ومنها أن يكون مع كافة الخلق مستبشرا طلق الوجه رفيقا. Жана мусулмандардын мусулманга болгон бир акысы: мусулмандар дайым бири бирине, жалпы элге ушундай жүзү ачыклык менен, кабак ачыклык менен, мээримдүүлүк менен караш керек, сүйлөш керек. Бир момун алдыга келгенде кабагын салып, коркуткандай болуп же капага болгондой болуп келип отурбасын. Момун момунду көргөндө ушундай кабагын ачып, күлүмсүрөп, жылмайып көрүшүп, ахвал сурашсын. Бул момундун акысы. قال صلى الله عليه وسلم: أتدرون على من حرمت النار؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: على اللين الهين السهل القريب. Пайгамбар саллам айтты: силер билесиңерби, кимге дозок оту арам болот? Ошондо сахабалар айтышты: Аллах, Расулулла билет, биз билбейбиз дегенде, пайгамбар саллам айтты: ким мусулмандын арасында ушундай жумшак болуп, ийгилик, ийилчек болуп, жеңил болуп, жакын болуп жүрсө мусулмандарга, ошого дозоктун оту арам болот деди. Мусулман мусулмандын арасында ушундай кичипейилдик менен, көңүл ачыктык менен, жумшактык менен, жакын болуп олтура турган болсо, ошондой адамдарга дозок оту арам болот. Анан мусулман мусулман алдыга келип отуруп, аркасын каратып отуруп же болбосо кабагын салып отуруп, сүйлөгөндө да кор сүйлөй турган боло турган болсо, ал мусулмандын акысыны аткарбаган болот. Мусулман адам мусулман арасында ушундай сүйлөгөндө да, отурганда да өтө бир ийилчек болуп, мээримдүүлүк болуп, кабагы ачык болуп, жылмайып отурушу керек деди. قال بعضهم: يا رسول الله، دلني على عمل يدخلني الجنة. Сахабалар пайгамбар салламдан сурашты: я Расулаллах, биз кандай амал кылсак, бейишке киребиз деди. Ошондо пайгамбар саллам айтты: инна мин мужибатил магфира базлус салам ва хуснуль калам. Албетте, бул адамдын. Күнөөлөрү кечирилип, бейишке кире турган, бейишке киргизишти важып кыла турган нерсе бул мусулман мусулманга жолукканда салам айтуу деди. Тааныйбы, тааныбайбы, мусулман экенин билсе, салам айтып өтүш керек. Экинчиси хуснул калам. Тааныйбы, тааныбайбы, жакшы сүйлөш керек. Тааныганга жакшы сүйлөп, тааныбаганга кос сүйлөбөш керек. Мусулман болгондон кийин баардыгыга бирдей жакшы мамилелүү, жакшы мүнөздүү болуп сүйлөсө, ошондой адамдардын күнөөсү кечирилип, бейишке кире турган болот деди. Инна фил жаннати ла гурфан юра зухураха мин бутуниха ва бутунаха мин зухуриха. Жана Пайгамбар салам айтты, бейиште ушундай бир бөлмөлөр бар. Мындайча айтканда, айнектен курулган бөлмөлөр бар. Ичи сырттан көрүп турат, көрүнүп турат, сырт ичинен көрүнүп турат деди. Ушунда бир киши: «Я Расулалла, андай бөлмөгө ким кирет, ким жашайт?» дегенде, Пайгамбар салам айтты: «Лиман атабал калам ва атама таам ва салла бил-лайли ван насу ниям». Ким мусулмандарга жакшы сөз менен жүрсө, тамак берсе мусулмандарга, түндөрү адамдар уктап жатканда туруп намаз окуса, ошондой адамдар ушундай бөлмөлөргө кирип, бейиште жашайт деди. Мына, албетте, бейишке кириш деле мына хадистерге караганда оңой эле. Биз сөзүбүздү эле жакшырсак, анча мынча тамагыбызды өзү эле жей бербестен, анча мынча муктаж адамдар болсо, аларга да жедирип турсак, түндө туруп алып, мүмкүнчүлүгүбүз болушунча тахажжуд намазын окуп турсак, иншалла, ал бейиш биздики болот экен да. وقال وهب بن منبه إن رجلا من بني إسرائيل صام 70 سنة يفطر في كل 7 أيام. Вахб ибн Мунаббах айтат: мурда Бани Исраил элинде бир киши 70 жыл таат ибадат кылган экен. Түнү күнү, түндө таң атса намаз окуйт экен, күндүзү орозо экен. Оозуну бир жумада бир ачат экен, 7 күндө бир ачат экен, 7 күнгө чейин эчтеке жебейт экен. Бир күн Аллах Тааладан бир дуа кылып сурады: «Я Аллахым, мага ушу шайтанды көрсөтсөң, шайтан адамдар кантип азгыртат экен, шуну бир көрөйүнчү», – деп Аллах Тааладан сураган экен. Ушу дуаны кылгандан кийин бир канча күн өтүптүр, бирок шайтанды көрбөптүр. Эне Аллах Таала дуасын кабыл кылбаптыр. Кийин өзүнчө бул киши: «Мен 70 жылдан бери таат ибадат кылып жүрөмүн, мен Алла Таалага өтө бир жакын бендем болсо керек, бендеси болсом керек, кандай тилек кылсам, тилегим кабыл кылса керек», – деген үмүттө жүргөн экен да. Анан дуасы кабыл болбогондон кийин отуруп, өзүнөн өзү ызаланып, өзү өзүнү жемелей баштады: «Мен ушу 70 жылдык ибадатымды мен Алла Таалага милдет кылып аткандай болуп, өзүмдү Алла Таалага ушундай жакын бендемин деп эсептеп, өзүмдү улуу тутуп, чоң тутуп, таза тутуп, мен өзүмө ылайык келбеген дуаны Алла Таалага дуа кылган экенмин. Бул шайтанды Алла Таала көзгө көрүнбөй турган кылып жаратып койсо, мен аны кайсы абалым менен, кайсы бетим менен Алла Тааладан ошону мага көрсөт деп сурадым? Бул суроо мага ылайык эмес эле, өзүмө ылайык эмес сурооду сурап койдум, мен туура эмес кылдым. Мен өзүм киммин өзү? Мен өзүмчө ушу 70 жыл ибадат кылдым деп өзүмдү улуу тутуп атам. Жок, мен эң бир бенделердин, махлукаттардын эң бир пасы, кор экендигимди билбеппин өзүмдүн», – деп өзүн аябай кемситти. Ошондо Аллах Таала бир периште жөнөтүп айтты. Периште келип, ал кишиге айтты: «Аллах Таала мени сага жөнөттү. Аллах Таала ушундай деп айтты: сен азыркы өзүңдүн айткан сөздөрүң, өзүңдү кичип алганың, өзүңдү пас алганың 70 жыл таат ибадат кылгандыгыңдан ушул жогору турат», – деди. Мына, 70 жыл таат ибадат кылган болсо да, азыр сен өзүңдү өтө кемситтиң, ушу кемситкениң эң бир ошо 70 жыл ибадатыңдан да жогору турду деди. Энди мен сенин дуаңды кабыл кылдым деди. Эми эшикке карагын деди. Ушунда эшикке чыгып, көчөгө караса, дүйнөнү бүт шайтан басып калган экен. Бирок биздин көзгө көрүнбөйт, анын көзгө көрүнгөн экен. Дүйнө бүт шайтанга толуп калган. Ар бир кишинин артынан беш алты шайтан ушундай асылып, мисалы, бир койго жети сегиз бөрү асылып жүргөндөй асылып жүрөт экен да, арттан кубалап. Кийин ал киши аны көрүп айтты: «Ай Рабби, я Раббим, бул шайтан мынчалык көп экен, ар бир адамга алты жети шайтан асылып жүрөт экен. Бул шайтан васвасадан, азгырыгынан кантип ким кутула алат?» дегенде, Аллах Таала айтты: «Ким такыбалуу болсо, мусулмандардын арасында эң кичипейил, жумшак, мээримдүү, боорукер болсо, ошондой адам шайтандын мындай васвасасынан кутулат», — деди. Анда биз такыбалуу болуп, мусулмандарга, бири бирибизге бир туугандай болуп, мээримдүү болуп, боорукерлүү болуп, баардыгынан өзүбүздү пас тутуп, кичипейилдикке алып жүрө турган болсок, ошондо шайтан да бизге жолуга албайт экен. Себеби шайтан өзү текеббир, текеббир болгондон кийин ошо бой көтөргөн адамдарга көбүрөөк асылат. Өзүнү кичипейилдикке алган, пас алган адамдарга ал шайтан асылбайт. Ошон үчүн биз өзүбүздү өтө пас тутуп жүрсөк, шайтан деле бизден качып жүрө берет экен. ومنها ألا يعيد مسلما بوعد إلا ويفي به. Жана ошол мусулмандардын бири бириге болгон акысынын бири: бир мусулманга бир сөз бердиң, бир ваада бердиңби, ошону сөзсүз аткаргын, аткарыш керек. Бул ваада бергенден кийин ал карыз болуп калат. Ваада бергенден кийин сөзсүз ошол ваадасын аткарууга ал тийиш болот. Себеби мунафыктын белгиси үчөө дейт, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: иза хаддаса каззаба ва иза ваада ахлафа ва иза атамана хана. Мунафыктын белгиси: сүйлөсө, жалган сүйлөйт, ваада кылса, ваадасында турбайт, аманат алса, аманатын кыянат кылат. Бул шайтан, мунафыктын белгиси. Не бирөөгө биз ваада бергенден кийин ошол вааданы аткарышыбыз керек. Вааданы аткарбасак, анда ошол мунафыктын бир белгиси бизде болгон болуп эсептелинет. ينسف الناس من نفسه ولا يأتي إليهم إلا بما يحب أن يؤتى إليه. Жана мусулмандын бир акысы: өзүнө башка мусулмандар кандай мамиле кылууну жакшы көрсө, бул да мусулмандарга ошондой жакшы мамиле кылууну кааласын. Мисалы, ар бир адам каалайт, эл мага жакшы сүйлөсө, жакшы мамиле кылса деп. Ошондой эле биз да башка мусулмандарга ошондой жакшы мамиле кылып, жакшы сүйлөп, жакшы жүрүшүбүз керек. Бул деле мусулмандын бир акысы. Пайгамбар саллаллаху айткан: ла ястакмилул абдул иман хатта якуна фи салас хисал. Момун адам иманыны толуктай албайт, ушу үч касиет анда болмоюнча. Качан ушу үч касиет болсо, ошондо иманы толук болот. Биринчиси: ал инфак мин ал ихтар. Өзү кедей болуп, кыйналып жүрсө деле, анча мынча андан да кедейирээк, андан да кыйналып жүргөн адамдарды көрүп калса, колдон келишинче жардам берип, нафака кылып, кайыр ихсандык кылып турсун. Биринчиси бул. Вал инсафу мин нафсихи. Экинчиси: эл буга кандай жакшылык кылууну жакшы көрө турган болсо, өзү да элге ошондой жакшылык кылсын. Албетте, ар бирибиз эл мага жакшы сүйлөсө, жакшы мамиле кылса дейбиз. Биринчи өзүбүз ошо элге жакшы сүйлөп, жакшы мамиле кылышыбыз керек. Үчүнчүсү: базлу салам. Жолуккан мусулманга сөзсүз салам айтып өтүшүбүз керек. Ушунда бир мусулмандык акысыны өтөгөн болобуз. ومنها أن يزيد في توقير من تدل هيئته وثيابه على علو منزلته فينزل الناس منازلهم. Жана мусулмандардын бир акысы: ар бир мусулмандын өзүгө жараша мамиле кылыш керек. Мисалы, кээ бир байлар болуп калса, байларга байдай мамиле кылыш керек. Кедей болуп калса, кедейге ошо кедейдей мамиле кылыш керек. Кедейдей мамиле кылыш керек дегени, кедейлерге мен өзүм бай болсом да, кедейдин астында ушу кедей тутуп, өзүмдү ошентип мамиле кылышым керек. А мисалы, байларга болсо, байдай мамиле кылышым керек. А байларга кедейге мамиле кылгандай мамиле кылсак, ал кедейге, байга жакпай калат. Ошон үчүн ар бир адам өзүгө жараша мамиле кылыш керек. Мына, мисалы, Айша разиаллаху таала анху бир сапарда жүргөндө, сапардан кийин бир жерге түшүп, түшкү убакта астыларын дасторкон жайып, чай ичип, нан жеп отурганда, алдыларынан бир киши өтүп калды, бир кедей киши өтүп калды. Айша энебиз айтты: «Мынау жолоочуга бир нан берип койгула, жолдо кетип атат экен, жеп кетсин», — деди. Ага бир нан берип коюшту, кетти, нанды көтөрүп алып жеген боюнча. Андан кийин дагы бир киши аттын үстүндө, көрүнүшү бай, кийиниши бай өтүп калды. Аны көрүп туруп, Айша энебиз айтты: «О, мына кишини чакыргыла, келип бу бизден чогуу тамак жесин», — деди. Ушундай дегенден кийин Айша энебизге ошол жердеги отурган кишилер, сахабалар айтышты: «Жаңы өткөн кедей адам эле, ага бир нан эле берип жөнөтүп жибердик, алдыбызга алып чакырып олтурбай эле. Ал бул киши бай экен, байды болсо чакырып отурасыз. Биз неме, адалеттик кылбай койдукпу? Баардыгы бирдей мамиле кылышыбыз керек эле го», — деди. Дегенде Айша энебиз айтты: «Алла Таала да Куранда айтып койгон, ар бир адамды өзүнүн ордуна коюп туруп иш кылгыла деген. Ал кедей адамга чын эле бир нан берсек, ошого ыраазы болуп, ыраазы болгон боюнча сүйүнүп кетти», — деди. «Мына ал бай адам экен, буга да ошону бир нан берип койсок, бул такыр эле ыраазы болбойт, — деди, — тескерисинче ачууланып, наныбызды албай кетип калат, — деди. Мына чакырып, «Кел, биз менен отуруп чай ичиң» дедик, келип чай ичип, тамак ичип, ыраазы болуп кетип атат. Ушундайын ар бир адамдын өзүнүн абалына карата амал кылганыбыз, мамиле кылганыбыз жакшы», — деди. Ана саллаллаху дахала ба'за буютихи фадахала алейхи асхабу хатта гассал мажлис. Пайгамбар саллам бир күн ошол үйүндө отуруп баян кылып атканда, сахабалар «Расулалланын баянын угабыз» деп көп келип, үй толуп кетти, тыгын болуп кетти. Кийин Жарир ибн Абдуллах деген киши, бул да келди. Келип, ал үйдө эч кандай орун таппай отурганга, ошо эшиктин боюнда, босогодо отуруп калды. Ошондо Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам үстүндөгү чепкени чечип туруп, ошол Жарирге берди. «Мына менин чепкенимди ошол жерге астыңа коюп отургун», — деди. «Жерде калып кеттиң, жерде отурбагын», — деди. Жарир Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам чепкенин алып туруп, бети көзүнө сүртүп, өпкөлөп, жыттап, ыйлап туруп айтты: «Я Расулаллах, мен сиздин чепкениңиздин үстүгө отура ала белем? Кандай менин хадым болсун, кандай менин абалым болсун сиздин чепкениңиздин үстүгө отурууга? Мен отурбаймын», — деп өпкөлөп, зыярат кылып, кайра өзүнө узатып берди. Мына Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ошончолук улуу зат болсо да, ошо келген адамдарды баарын урматтап, сыйлап, кала берсе чепкенин чечип, жерге отуруп калбасын деп, ошо төшөп, жерге төшөп олтурсун деп, үстүгө чепкенин берген экен да. Ва ахиру да'вана алхамдулиллахи раббил аламин ва саламун ала ман иттаба'ал худа. Алла Таала ушул окулган маузаларды жүрөккө сиңүүчү, пайда келтирүүчү маузалардан кылып, Алла Таала ушу баардык мусулмандар арасында биримдүүлүк, махаббат салып, мусулмандар ушундай бири бири менен бир туугандай болуп, бири бириге мээримдүү, ырайымдуу, боорукер болуп жүрүүгө Алла Таала өзү ийгилик берсин, жардам берсин. Жана Алла Таала ушу баардык мусулмандарды өзүнүн рахматына, өзүнүн пазилатына жеткирип, баардыгына бирдей рахматын алган болсун. Амин. Аллаху акбар.